Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн биздин Нурс автосалонго Mazda 6 келди, туугандар. Чыгарылган жылы 2003, 2 куб, турбина, ТД мотордо, туугандар, дизель. Так, төрт дөңгөлөк тең полный зима дөңгөлөктөрдө экен, көрсөңүздөр болот, өзүнүн заводской дискалары менен, туугандар. Ушундай мокрый асфальт дөңгөлөк экен, примерно серый, темно серый ушундай болуп келет, туугандар. Полный электропакет, мультируль, на механике, туугандар, левый руль, печка, кондер полный иштейт баары. Так, арткы салондорун да бир көрүп кетсеңиз болот, таза, аккуратный салондо экен, туугандар. Мына чехолдор кийилген, чехолдордун алды деле таза экен вроде бы. Так, по кузову деле, туугандар, слишком мындай серьезный деле шпакльдер көрүнбөйт да мындай. Артында багажник мына килейилген буфер турат. Бул да, короче, подарка керет дейт эгиси. Нормально сүйлөшүп, ээси менен чечишсеңер подарка. Артында парковка да бар, туугандар. Так, кузовун көрсөңөр болот, туугандар. Кузов вроде ровный эле. Анча мынча мятиналар бар, бирок өтө серьезный эле нерсе жок экен, туугандар. 2003, 2 куб, ТД мотордо, турбина, туугандар. Кимге кызык болсо, ээси номерин ылдый жагына жазып коебуз. Кайрыла бересиздер. Бунун баасын 300 000 деп чыгарды. Ээси менен чалып сүйлөшө бериңиздер, туугандар. Ассаламу алейкум.